Саламатсыз. Мен бир сөз сүйлөп коеюн, э. Саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер, урматтуу коомчулук! Бүгүн сиздерди дем алыш күнүнө карабастан жумушка чакырганыбызга бир аз ыңгайсыз болуп турат, бирок ошого карабастан, өзүңүздөр билесиздер, биз дем алыш күнү күнсүз ар дайым эле иштейбиз. Вот бүгүн сиздер менен ушул дем алыш күнүнө карабастан чакырып калдым. Мен сиздерге айтайын деген сөздөрүм, өзүңүздөр жакшы билесиздер, мен көп пресс конференция бербейм, көп интервью да бербейм, бирок азыркы коомдук бүгүнкү ар түрдүү маселелер боюнча бир аз түшүндүрмөлөрдү берип кетейин деп чечтим. Себеби дегенде, көптөгөн адамдар көп нерсени түшүнбөстөн, көп нерселерге өздөрүнө так маалымат жетпестен, ар түрдүү ойлорду, ар түрдүү маселелерди каалап атышат. Ошондо так маалыматты толук сиздерге жеткизейин деп чечтим. Суроолор болсо, айтсаңыздар болот. Азаттык радиосу, Марат агай. Куршед Кыршаевич, дем алыш күнүнгө карабастан, жакында эле сиз жөнүндө иликтөөсүн жарыялаган белгилүү журналист Болот Темиров да коркунучтуу кылмышкердей кармоонун себеби эмнеде болду? Эме, бул жерде доска бар беле? Доска эмелерди айттым эле, алып келип койдуңарбы? Ошону алып келип койгулачы, мен азыр ошо чызып түшүндүрүп берейин, э. Урматтуу журналисттер, мына сиз башында айтып атпайсызбы, Болот Темировдун «Темиров Лайф» аттуу сайты аркылуу изилдөөлөрдөн кийин ал кармалып атат деп. Мен дагы бир жолу айтып коеюн, эч кандай ошол «Темиров Лайф» сайтынын изилдөөлөрү анын кармалуусуна же кечээки болгон ошо анын кылмыштуу иштерине байланышы жок. Себеби дегенде, ошол «Темиров Лайф» сайтындагы жүргүзгөн иликтөөлөрдүн баардыгы карандай калп. Ал жерде мен эч кандай коррупция менен аралашып же мамлекеттен бир нерсе уурдап же мамлекетке зыян келтирген эмесмин и келтирбейм дагы. Бул менин турмуштук негизги позициям ушундай. Мына акыркы 20 жылдан бери эгерде саясатта жүрсөм, эч качан мени кимдир бирөөнүн, айрыкча мамлекеттин мүлкүнө кол салган же коррупциялык иштерге барган деп эч ким мени айыптай албайт. Себеби мен андай нерсеге эч качан барбайм. Ал эми кечээ ошол алардын иликтөөсү боюнча, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, мен азыр доска келсе, чызып айтып берет элем. Биринчиден, мен өзүмдүн, жеке өзүмдүн ошол алар айткан маселелерге эч кандай тиешем жок. Экинчиден, ошол жердеги иликтөөсүндө айтылып аткан маселелер бул болгону ошол жердеги бизнесмендердин жумуштары. Булар бир фирманын же бир компания жөнүндө айтып атышат. Андай компаниялар ал жерде бир нече ондогон компаниялар. Алардын баардыгы ошол жерде иштеп атышат, ушуга чейин иштеп келишкен, мындан кийин дагы иштешет. Себеби бул нак таза, мамлекетке зыян келтирбей бизнес кылып атышат. Досканы алып келесиңерби? Досканы алып келсеңер, мен ошо тезирээк чызып көрсөтүп берейин, чтобы журналисттерге түшүнүктүү болсун. Анан аны жок эле жерден мага байланыштырып, анан ошону коомчулукка айтып, Ташиев кандайдыр бир коррупциялык иштерге байланышы бар экен дегендин, бунун баардыгы болбогон сөз жана бул жалган жала болуп атат. Дагы бир жолу айтайын, жеке мен мамлекетке пайдалуу гана иш жасаганга аракет кылам. Эч качан мамлекетке зыян келтирген эмесмин жана андай менде болбойт дагы. Андан сырткары, кечээки тигил кармалышы боюнча, бул тигил Болот Темиров беле, Болот Темировдун кармалышы боюнча, Болот Темировду мен өзүм жеке адам катары деле тааныбаймын. Ал адам менен мен учурашканым деле эсимде жок эч. Мүмкүн, мен ушуга чейин эч качан учурашпасам деле керек ал киши менен. Ал эч кандай коомубузга таанылуу деле бир журналист эмес же коомубузга белгилүү деле иликтөөчү эмес. Жеке ошол чет элдик гранттарды алып, ошол гранттардын эсебинен бийликти алсыратуу боюнча, бийликти коомго жаман көрсөтүү программасын гана ишке ашырган бир жалданма журналист. Себеби бул бизде толук маалыматтар бар. Ал адамдардын Темиров Лайф сайтынын, сайтпы или там эмне, ал редакциябы, мен че-то жакшы билбей атам, сайт болсо керек, сайтынан кайсыл компаниялардан канча акча алгандыгы жана ошол компанияларды кантип алдап жүргөндүгү боюнча дагы бизде толук маалыматтар бар. Ошондуктан булар эгерде мындай толук журналист болсо, баардык маалыматты жеткизе турган журналист болсо, коомубуздагы жок дегенде бир болуп аткан жакшы маселелерди бирөөнбү, экөөнбү бир да жолу көрсөтүп айтып койгон жери жок да. Булар бир гана терс маселелерди айтат. Айткан маселелеринин 90%и ар дайым жалган, жалган, жала жабуу менен. Буларды ушул мен ойлоп атам, мен ушул убакка чейин, мына 20 жылдык өзүмдүн саясатта жүргөн мезгилимде бир дагы журналистти сотко берген эмес экенмин да, бир да журналистти. Ушул убакка чейин канчалаган журналисттер менен иштештик, канчалаган журналисттер жазышты, туура эмес маалыматтарды жазышат, кээде мындай ката кетирип алышат, кээде маалыматтары так болбой калат. Ошондо деле «Эмне үчүн сен ката кетирип алдың, эмне үчүн сен туура эмес маалымат жаздың?» деп журналисттерге чыгып, алар менен талашып тартышып же аларды сотко берген күнүм боло элек. Мына биздин Кыргызстандагы журналисттер кайсынысы болсо эми айтса болот, мен эч кимди эч качан сотко бере элекмин. Ошондуктан бул Темиров Лайфтын кечээки чыгарган иликтөөсү бул иликтөө эмес, ал жалган жала, жалган жала. Мен ойлойм, керектүү уюмдар, керектүү адамдар аны сотко берип, ошол соттон өздөрүнүн ар намысын мындай коргоп алат го деген ойдомун. А мен андай оюм жок. Мен сотко берейин деген деле оюм жок, аны бир куугунтуктайын деген деле оюм жок, анын артынан түшөйүн деген деле оюм жок. Себеби өзүңүздөр жакшы билесиздер, мен мамлекетибиздеги атайын кызматтын жетекчисимин. Кайсыл бир журналисттин кайсыл бир чыгарган бир маалымат үчүн анын артынан түшүү биз үчүн, бизге эч кандай абийирди алып келбейт, эч кандай бизге бир жакшылыкты алып келбейт, эч кандай бизге бир анын маанилүү да эмес. Себеби андан маанилүү мамлекеттин коопсуздугун сактоо боюнча көптөгөн маселелер көп, ошолорду биз аткарууга милдеттүүбүз. Убактыбызды майда чүйдө моундай журналисттерге жооп берүү же болбосо ушул жалган маалыматтарды төгүндөөгө кетирбейбиз. Мен азыр сиздер эгерде уруксат берсеңиздер, мына доска келип калды, мен бир чыйып сиздерге бир көрсөтүп берейин. Булар мына жөн эле сөз менен эле айтып коюп атышпайбы, ушундай ушундай деп. А мен силерге так маалыматты ушу айтып жеткизип берейин. Келсеңиз. Түнү кайра иштеп, нефтини өндүрүү боюнча биздин мамлекетибизде бир гана ишкана бар. Бул Кыргыз нефти газ, КНГ, Кыргыз нефти газ. Кыргыз нефти газдын астында, урматтуу журналисттер, мен муну толук түшүндүргөнүмдүн себеби силерге толук маалымат өтө керек. Бул жөнү жөнү үстүртөн эле бирөөнү жамандап коюш деген бул болбойт. Кыргыз нефти газдын астында Кыргыз Петролиум Компани деген компания бар. Бул Кыргыз Петролиум Компани, бул НПЗ, то есть НПЗ, нефтеперерабатывающий завод. Вот, нефтеперерабатывающий завод. Да? Бул КНГны изилдеп өндүргөн нефтилерди ушул КПКда перерабатывать этет. Да? КПКда перерабатывать этет. Эми бирок КНГ өзү эле өндүрбөйт нефтини, ошо мен жазайын. КНГ нефтини өзү эле өндүрбөйт. КНГ нефтини мындай жазбайт, муну так жазбайт. КНГ нефтини өзү өндүрөт, өзү өндүрөт. Өзү өндүрөт деп коеюн, өзү өндүрөт мына. Өзү өндүрөт деп коеюн. Өзү өндүрөт. Жана бул жерде нефтини Өндүрүштү кытайлар өндүрөт. 20дан ашык кытайдын компаниясы бар. 22 бекен, 25 бекен же 27 бекен, эсимде жок да. Кытайлар, китайская компания, кытай компаниялары деп жазып коеюн, кытай компаниялары. Так, кытай компания где то приблизительно жазып коеюн, около 20, 20дан кытай компаниялары өндүрөт. Мына, КНГ өзү өндүргөн нефтини КПКга түз алып келип өндүрөт жана өзү переработка кылдырат, өзүнүн компаниясы. А кытайлар өндүргөн өзүнүн нефтисин булар баардык жака сата берет. Мыйзам ошондой, мыйзам ошондой. Булар каяка сатат кытайлар? Кытайлар биринчи Токмок НПЗга сатат, Токмок НПЗга сатат. Кытайлар экинчи Кант НПЗга сатат. Үчүнчү кытайлар жеке фирмаларга сатат, жеке фирмаларга. Вот жеке фирмалар кытайдан сатып алып, нефтини алып келишип, муну толинг деп коет. Булар алып келип КПКга киргизет. КПКга киргизип, КПКнын тиешелүү өзүнүн салымдарын төлөп берет дагы, төлөп берет дагы. Анан бул жерден, ошо алып келген нефтисинен алардын продукциялары чыгат. Эмне продукциялар чыгат? Бул жерде үч продукция чыгат. Биринчи бензин. Бензин приблизительно около, ну, мен ошибка кетирип коюшум мүмкүн, ката кетирип коюшум, около бир 15 проценттей бензин чыгат. Экинчи дизель топливо, где то бир 20 процентти тегерегин чыгыш керек, 20-25% дизель чыгат. Үчүнчү мазут чыгат, калганы, остальное да. И остатки, потери болот 1-2%, потери болот 1,5-2%. Что я могу здесь, эмне айткым келип атат бул жерде? Бул жерде айтканым келсе, жеке фирмалар алып келип муну тапшыргандан кийин, мунуларды жеке фирмалар кайра кайтарып алат, кайра кайтарып алат дагы, бензинди, дизельный топливону булар мамлекеттин ичинде сатат. Сыртка бензин, дизель топливону сатканга бизде уруксат эмес, мамлекет ичинде сатат. Так, рыночный бааны коюшуп, каалагандай кылып сатышат. Бул бир мамлекеттин ичинде. Ал эми мазутту болсо, мазутту сыртка экспорт кылганга уруксат бар, уруксат бар. Сыртка мазут экспорт кылганда биз кайра кубанышыбыз керек. Муну биз кайрадан мындай поощрять этишибиз керек да. Себеби дегенде, сырттан экспорт деп коеюн, экспорт, сырттан валюта келет, валюта келет, сыртка кымбат сатылат, подороже деп коеюн, подороже сатылат. Ошондуктан баардыгы мазутты сыртка сатканга аракет кылышат. Сыртка мазутты канчалык кымбат сатса, бизде налог ошончолук көп төлөнөт, көп төлөнөт. Предпринимательдердин мазутты кымбат сатканына биз ичибиз таарыбаш керек, кайра сүйүнүшүбүз керек. Эгерде предприниматель экспортко, мазутка жакшы кымбат клиент таап келген болсо, биз өтө сүйүнүшүбүз керек. Себеби налог ошол жерде көп түшөт, налог көп түшөт. Ал эми мазутту Кыргызстандын ичинде да сатышат, бирок Кыргызстандын ичинде сатканда өтө арзан сатылат. Мына, мазут деп коеюн эле, мазут экспорт кетет и Кыргызстандын ичинде сатылат бир нече жерге. Мына, бир нече жерге сатылат. Мына, мисалы, мен билемин, Таласта сүт комбинаттары көп, сүт комбинаттарына алып барып сатышат, Таласка сатышат, Таласка сатышат, Ошко сатышат. Ну, северный регион деп коеюн, северный региондорго сатышат. Мына, биздин мамлекетибиздин түндүк тарабына сатышат, алып келип сатышат. Бирок бул Талас, Ош, северный региондорго, мисалга айтайын, мисалга 5 сомдон, то есть 6 сомдон, 7 сомдон, 8 сомдон сата турган болсо, себеби алар кымбатка албайт. А экспортко сатканда бул сразу бир 20. 30 сомго кымбат болуп кетет. Бирок экспорт сатыш өтө кыйын. Экспорт сатыш үчүн ошол жакта биз мындай ишеничтүү адамдарды табышыбыз керек. Көптөгөн предпринимательдер экспортко сатабыз деп күйүп кетишти. Мына эмеге, ФНПЗга алып барып, ошол тапшырып беришип мазутун, бирок акчаны чыгара албай калышты. Башка мамлекеттерге сатышып, ал жактан акчаны алып келе албай калышты. Ошондуктан экспортко сатыш үчүн өтө мындай ишеничтүү, анан ошол акчаны кайтып ала турган мүмкүнчүлүк болуш керек. Темиров Лайф айтып атпайбы, кайсы бир компания экспортко кымбат сатып дейт, кымбат сатып дейт, акча көп таап атыптыр дейт. Дагы бир жолу айтайын, кымбат сатканга биз сүйүнүшүбүз керек, экспортко кымбат сатканга. Себеби бул жактан валюта келет, кымбат сатылат, кымбат сатылганда бизге налогтор көбүрөөк түшөт. Мына ушуну аягына чейин иликтебестен, булар ошол жака же эмеге, ФНПЗга, Ферганага сатып атат, анан дагы башка өлкөлөргө сатып атат деп, биз ага кубанышыбыз керек. Журналисттер ошону кубатташыңар керек. Молодец, биздин товар мына башка өлкөлөргө кетип атыптыр, ошол жак менен алакабыз бар экен, ишеничтүү предпринимательдерибиз бар экен. Буга сүйүнүштүн ордуна кайрадан биз буларды монтип, силер эмне үчүн кымбат сатып атасыңар деп, буларды урушуп атабыз. Андан сырткары, урматтуу туугандар, мына баасы, эми мазутка кандай баа коюлат? Урматтуу туугандар, мазутка мына бензин, дизтопливо, мазут, булардын баардыгына КНГ тарабынан, Кыргыз нефтегаз тарабынан, башкаруучу компания тарабынан буларга бир баа коюлуп берет. Протокольная цена деп коет. Протокольная цена коюлуп берет. Бир фирмага кымбат, бир фирмага арзан, бирөөгө төмөн, бирөөнө выше берилбейт. Баардыгына бирдей рынокко карап коюлуп берет. Баардык фирмалар, 10-15 фирма, 20 чакты фирма бирдей сатып алат дагы, бирдей баада каалаганы сата берет. Мисалы, булар 5 сом деп кое берет. Мазутты айтайлы, мазутты 5 сом деп кое берет. Мына 5 сом деп кое берсе, Таласка алып барса 6 сом, Ошко алып барса 7 сом, Северный регионго алып барса 8 сомдон сатышат. А экспортко кетиргенде 20-30 сомдон сатышат. Бул жерде айтып атат, могул жерде дейт, могул жерде кайсыл бир компанияга жеңилдик берилген. Жеңилдик берилбейт, себеби бул цена протокольный поручение менен коюлат, протокол менен коюлат. Специальный комиссия бар, аны бир фирмага же бир компанияга койбойт, баардыгына бир коет. Мына бааны койду, бул баа бир апта рынок нормальный турса, бир ай тура бериши мүмкүн. Рынок өйдө ылдый боло турган болсо, алар регулировка кылышат, 6 сом кылып коет, 4 сом кылып коет. Мунун баардыгын мамлекет гана аныктайт, то есть КНГ. Бул жерде эч кандай бир компанияга уступка жок. Кайсы компания болсо да, ким болсо да. Ошондуктан анан тем более ушундай маселелер жасалып атса, анан бул жерге мени күнөөсүн менен арчый турган эмне бар? Арчый турган бир нерсе барбы? Ладно, оставь. Вот. А, барбы ошо? Өчүрдү. Өзү өчүр. Сен өчүр. Мына мен бул жерде бир нерсени айтып коеюн. Эми бул жерде дагы очень бир өтө керектүү нерсе бар. Мен азыр силерге бир таблица түзүп берем. Ушул таблицаны өтө внимательный урматтуу журналисттер изучать этишиңер керек. Бул эмне деген таблица? Муну айтып атышат. Ошол жерде дейт, коррупция болуп дейт, баардык нерселерди алып кетип атышат деп атат. Бирок биринчиден, ал жерде эч кандай коррупция жок. Бул бир компания эмес, бир нече компания ал жерде бизнес. Жүздөгөн адамдар ал жерде бизнес кылып иштешет. Бул азыр эле күндө эмес, ошол компания курулгандан бери ушундай болуп келет. Эми мен айтайын, мындай карагыла. О, ушундай кылчы. Өткөн жылы иштеп атабы? Өткөн жылдагы мына Кыргыз нефтегаз 2020-жылдагы прибыли, 2021-жылдагы прибыли. Тагыраак болсунчу. 2021-жыл. Мына так, эми Кыргыз Петролеум Компани, так, также 2020-жылдагы прибыли и 2021-жылдагы прибыли. 2020-жылы Кыргызнефтегаз, урматтуу туугандар, по уточненным данным, 564 миллион, 700 миллионго жеткен эмес экен, 564 миллион сом таза прибыль алат. Мунун 200 миллионун тегерегинде мамлекетке берет, калган 200 миллионун өздөрү иштетишет. Бул мамлекеттик компания. Ал эми 2021-жылы 2 миллиардтан, азыр 2-3 миллиард деп атат. Мен эки десем, кечээ 2-3 миллиард деп атышат. Мына, 2,3 миллиард сом прибыль таап атат. Мунундан канча эсе ошондо? Төрт эседен ашык көп прибыль таап атат. Ал эми КПК 2020-жылы минус чыгаша 40 миллион сом болуп атат. Чыгаша менен чыгып атат 2020-жылы минус менен. Ал эми 2021-жылы 200 миллион сом прибыль менен чыгып атат. Это канча? 5-6 эсе прибыль менен чыгып атат. Мына мындай көрсөткүчтөр, мына моундай көрсөткүчтөр. Биздин мамлекетибиз 30 жыл эгемендүүлүгүндө мындай көрсөткүчкө бул ишканалар жетишкен эмес. Бул тарыхта биринчи жолу ушундай көрсөткүчкө жетишип атабыз. Эмне үчүн? Себеби бул жерде КНГ КПКда толук бойдон коррупциялык элементтер жоюлган. Бул жерде эч ким эч кимге взятка ташыбайт, эч ким эч кимге взятка бербейт. Бир гана мамлекеттин жана компаниянын кызыкчылыгы үчүн гана иштетишет. Мына результат. Муну КНГдин башчысы Мелис Турганбаев деген жигит эле. Ал жигит мына өзү суранып, кечээ декабрдын аягында кетти Англияга, кайсы бир университетке окууга өткөн экен, ошол окуумду окуп келейин бир жылга деп кетти. Анын ордуна биз азыр дагы башка адамды коюшту. Ал адамга задача коюлду: 2022-жылы 3 миллиардтан ашык болуш керек. Мына задача: 3 миллиардтан ашык болуш керек. Муну үчүн дагы көбүрөөк иштеш керек, дагы көбүрөөк предпринимательдерди чакырыш керек, дагы көбүрөөк добычаны кылыш керек жана ишти өндүрүш керек. Эч кандай коррупциялык элементтер болбош керек. КПКга 200 миллион тегерегинде. Буга эми бул себеби, бул азыр өтө максимальный чыгып алды, максимальный чыгып алды. Тем более быйыл бул заводду, НПЗны, нефтеперерабатывающий завод, 30 жыл мурда курулган эң эски заводдордон. Ушуну быйыл реконструкция кылып туруп, жаңы завод курайлы деп атабыз. Жакында эле өкмөттүн буйругу менен 9 гектар жер жанынан бөлүнүп берилди кошуп. Азыр инвесторлор менен иштеп атышат. Буюрса, быйыл иш башталат, быйыл иш башталат. 2 жылдын ичинде мынабул эски НПЗнын ордуна жаңы современный НПЗ келип курулат. Муну дагы мамлекеттен акча албай туруп, компания өзүбүз курабыз деп атат, өзүбүз курабыз деп атат. Бул где-то 70-100 миллион доллардын тегерегиндеги завод экен приблизительно. Так, мына ошондуктан бул реконструкцияга кирет. Бирок не менее, мына реконструкция болот, реконструкция болот, но не менее 200 болот мунуку дагы. Вот такая задача уже поставлена, все. Эгерде муну аткарбай турган болсо, жетекчилери жоопко тартылат. Естественно, жумуштан кетишет, это однозначно, и жоопко тартылышат. Мына ошондуктан мен сиздерге мындай толук түшүндүрүп берүүгө аракет кылдым. Себеби муну билбесеңиздер, баягыдай болуп эле: «Ой, мазутты алып сатып атат экен, ой, бияка барып кымбат сатып атыптыр, Европага кымбат сатып атыптыр, анан мындай көп прибыль көрүп атыптыр» деп. Биринчиден, урматтуу журналисттер. Эгерде кимдир бирөө барам десе, мен бүгүн даже даярмын. Машина берейин, мен эки машина берейин, үч машина берейин. Журналисттер, отуруңуздар, баргыла, барган келген баардык шарттарыңарды түзүп берейли, расходторуңарды кылып берейли. Барып текшерип, көрүп келгиле, өз көзүңөр менен көрүп. Журналист иликтөөнү силер да жүргүзө аласыңар, жүргүзгүлө барып, ушуга ынанып келиңиздер. Мына ошондо гана баягыдай үстүртөн эле барып туруп эле, бир нерсени тартып көрсөтүп туруп эле, анан жанына Ташиевдин сүрөтүн коюп туруп эле, мына уурдап атат дегенден алыс болосуңар, алыс болосуңар. Мен даярмын. Алтынбек Алдарович, пожалуйста, переговорите с журналистами. Алтынбек, сиз дагы переговорите с журналистами. Кто готов поехать, хоть сегодня, хоть завтра, я готов отправлять вас в командировку, там тоже вас встретить. Все данные, кстати, все вот эти данные, они открытые, никаких там секретов нету. Все данные открытые. Все можете пойти, посмотреть своими руками, потрогать, так, и все эти данные взять, объявлять, пожалуйста. Вот. Ошондуктан бул Темир Лайф жанагы сайтынын эмеси, жанагы изилдөөсү биринчиден, үстүртөн болгон, экинчиден, только каралоо үчүн гана болуп калган, каралоо үчүн гана болуп калган. Урматтуу туугандар, мына мен дагы ачык эле айтып коеюн. Мен эми элге жакын саясатчыларданмын, ар дайым элдин арасында жүрөм, элден качкан эмесмин. Мына силердин арасында жүрөм. Ошол жерден, ушул жерде КНГдан же КПКдан бир сом, бир тыйын алсам, үстүмдө Кудай турат, үстүмдө Кудай турат. Менин максатым мамлекет көбүрөөк акча түшсө экен, мамлекетибиз эртерээк байып оңолсо экен. Ушуларды эртерээк биз, мына ушул жерде КНГда где-то бир 3000дин тегерегинде адам иштейт өзүндө эле. КПКда, бул жерде дагы где-то бир 200 тегерегинде адам иштейт. Андан сырткары кытайлар, буларга кошулуп иштеп аткан бизнесмендер, бизнесмендердин колундагы дагы ар бир бизнесмен колунда жүздөн адамдар, компанияларда баардыгы биригип отуруп, КНГнын тегерегинде, КНГ, КПКнын тегерегинде 10 000ден ашык адам ушул жерден өзүнүн тамагын багып, ушул жерден өзүнүн бала чакасын, үйүн багып атышат. Мына биз ушуларга шарт түзүп беришибиз керек. Ушулар мурдагыдай кылып, мурда кандай кылчу эле, мен бир нерсе айтып коеюн. Мурда протокольный ценаны мынтип койчу эле: рыночный цена, например, ну, скажем, дизтопливого деп коеюн. Раньше дизтопливо рыночный цена, рыночный цена деп коеюн, рыночный цена, ну, скажем, 35 сом болсо, 35 сом дизтопливо болсо, булар эмне кылат эле мурда? Эмне үчүн кымбат көбөйүп кетти деген мен силерге айтып берейин, почему так получилось. Мурда эмне кылышчу эле? Мына эгерде мурда 35 сомдон болсо рыночный цена, протокольную цену они ставили, протокольная цена поставили по 30 сом. Мына, и что? 30 сомдон банкалар төгүп келет дагы, 5 сомдон биягына по черному конверт менен ошо саткан адамдарга КНГ, КПКнын башчыларына берчү. Мына ошон үчүн компания өнүккөн эмес, себеби талап тоношкон. Ошол мына жерде 5 сом айырманы баардыгы бөлүп жечү эле. Ошол жактагы жетекчилер, бул жактагы жетекчилер бөлүп жешчү эле. Бул жерде несколько миллиардов сомов пропадало постоянно, постоянно. Кроме того, өткөн жылы нефтини мурда сыртка сата берчү да, сыртка сата берчү. То есть ферганский нефтеперерабатывающийга, Тажикстанга, Казакстан, ошо баардыгына сата берчү. Нефтини сыртка сатчу. Нефтинин өзүн сыртка сатканда чоң коррупция болгон, чоң коррупция болгон. Нефтинин өзүбүзгө бир бааны коет, сырттагыларга башка бааны коюп туруп, чоң коррупция менен нефтини арзан сата беришкен. Биз былтыртадан баштап, былтыры март айынан баштап нефтини сыртка сатканга тыюу салдык. Нефти биздин гана мамлекет ичинде переработка болуш керек. Нефти переработка болгон болсо, налог биздин мамлекетке түшөт. Бизден чыккан мынау продукциялардын баардыгы мамлекет ичинде сатылат. Сатылган сайын переработкадан дагы, продукция сатылгандан дагы налог түшөт. Мына ушуну биз жетиштик. Ушул негизинен дагы мына могу миллиарддар көтөрүлдү. Азыр 1 килограмм нефти сыртка сатылбайт, 1 килограмм нефть сатылбайт. Мына ушуну дагы эске алып коюшуңузду суранам. Себеби дегенде, силер билишиңиздер керек, эмне үчүн булар монтип көтөрүлүп кетти. Мына ушундай коррупциялык схемалар көп болгон, көп болгон. Жанагы билинбеген производственный коррупциялык схемалар өтө көп болгон. Ошолордун баардыгын биз жок кылдык. Мына ошондо ушундай болуп чыкты. Так. Муну бекер өчүрдүм э. Туруп тура берсин. Ошондуктан баягы ким эле, Тимуров Лайфка, анын жетекчисине, ошону жасаган балдарга ушуну түшүндүрүп коюш керек. Ал жерде жаш балдар отурат. Бир бала чыгып сүйлөп атат. Менин баламдан дагы жаш. Бир 20-22 жаштагы бала болсо керек менин оюмча. Ошол чыгып алып, эми мына Ташиев коррупцияга батты эле, батты, батты эле, батты деп чыгып атат. А мунулордун бирөөнү билбейт ушул фактыларды. Ушул факторлордун бирөөсүнө анын башы оорубайт. Анын бир гана маселеси, бир гана милдети: Ташиевди коомго жаман көрсөтүш керек, бийликти коомго жаман көрсөтүш керек. Ошонун негизинде алар каким-то образом өзүнүн алып аткан акчасын акташ керек. А эгерде мунун баарын ушинтип тактап чыга турган болсоңуздар, анда ситуация башкача болот, өзүңүздөр баарын түшүнөсүздөр. Мына мен Темиров Лайф, мен да ката айтып алып, анда күлкү болуп жүрбөйүн. Темиров Лайф сайтынын, себеби мен булар менен даже ишимде деле жок да. Кечээден гана баштап билдим мен булардычы. Темиров Лайф мурда бар экенин билет элем, бирок активный кечээден гана баштап билдим. Темиров Лайфтын жүргүзгөн баягы иликтөөсү бул карандай калп, үстүртөн жазылган, эч кандай фактыларга таянган эмес, жөн эле бирөөнүн ШО компаниясы болгон. Рахмат. Бул Темиров Лайф боюнча айттым э. Эми анын кармалышы боюнча. Туугандар, урматтуу журналисттер, микрофон. Булар бак турабыз эми, мен айта берейин э. Микрофонго сүйлөсөңүз, могу жакшыраак болот. Лого? Урматтуу журналисттер, Темиров Лайф сайтынын колдонуучулар, то есть кожоюндары болуп эсептелинебиз, да, хозяева, да. Ошолордун кармалышы боюнча бир маалымат берип кетейин. Биринчиден, бул Болот Назаров деген бир кылмышчы жигит бар эле. Ошол кылмышчы жигит ошолор менен кошо иштейт экен, ошолор менен кошо көптөгөн, то есть ошо Болот Темировдин досу окшойт чамасы, жакын окшойт, постоянно ошо менен чогуу иштейт экен. Так. Анан бул бала постоянно жанагы наркотикти эме кылат экен, колдонот экен. Наркотик колдонот экен. Назаров, Темиров. Болот Назаров. Болот Назаров. Наркотик колдонот экен. Бул колдонгондо дагы жөнөкөй наркотикти эмес, бурбулятор менен колдонот экен. Мына мен кечээ эмесин көрдүм, жанагы видеосу, мен деле силер көргөндөй эле көрдүм интернетте. Бурбулятор менен колдонот экен. Бурбулятор — это что? Бурбулятор деген бул таза наркотик эмес. Бул химиялык элементтерден жасалган наркотикти коюп туруп, аны бурбулятор менен эмесин, жанагы эффектисин көбөйтөт. Эффектисин көбөйтөт. Бул маселе азыр биздин Бишкекте өтө көбөйүп кетти. Бишкекте жаш балдар наркотикти колдонуу боюнча өтө көбөйүп кетти. Мына өзүбүздөн чоң-чоң балдар ушинтип колдонушуп эме кылып атышат. Андан сырткары бул жерде Афганистандан бизде азыр чарс келип атат. Чарс деген өтө жаман бир наркотик келип атат. Метаморфин деген химиялык наркотик бар. Метаморфин деген. Мына азыр бизде жанагы ночной клубтарда, жаштар көп толгон жерлерде ушулар колдонушуп, чын айтканда, булар баардыгы акчага сатылат. Көптөгөн жаштарыбыз ушу эптеп-септеп акча таап келип, ошого колдонгон жаштарыбыз бар, фактылар көбөйүп атат ушул. Ушуну биз азайтышыбыз керек. Ушул жерде отурган баарыбыздын балдарыбыз бар, неберелерибиз бар. Алардын келечегин ойлошубуз керек. Анан кийин ошол Темир Назаровдун үстүнөн алар бир эки адам арыз жазат. Арыз жазат ушул Темир Лайфтын офисинен ар дайым наркотиктер таркатылып атат деп, Болот Назаров ар дайым ошонун офисинен алып чыгып атат деп арыз жазышат. Анан биз аны арыз жазганды мына тигил Ички иштер министрлиги карабай койгонго алардын укугу жок. Алар караш керек. Алар карап, ошонун ичине кирип, ошол текшерип көрүп, анан ошондой кылганда жанагы адамдар көбөйүп, журналисттер көбөйүп, өзүнчө эле мындай шоу кылып жүрүштү да. Бул обычное преступление, криминальное преступление наркотического средства. Так, ошонун негизинде мына кармалды. Мен эки видеосун көрдүм тигил Болот Назаровдун эме болуп атканын. Анан Болот Назаровду алып барып текшериптир, жанындагы кызды алып барып текшериптир. Алардын канынан наркотиктин анализ, канынан, анализ кровиден наркотик чыккан, наркотик чыккан. То есть алар постоянно употреблять этип жүрүшкөн. Ал эми мен бир жактан сүйүнгөнүм жакшы болду, мен сүйүнүп атам, жакшы болду. Болот Назаровдун канынан чыккан жок. Ким эле? Болот Темиров. А, Болот Темиров, извините, эсим эме болду. Болот Темировдун канынан наркотиктин кошулмалары чыккан жок. Бул бир жагынан бизди кубандырат, кубандырат. Мүмкүн, ал өзү применять эткен эместир. Биринчиден, бул кубандырат, экинчиден, анын жазасын жеңилдетет. Бүгүн алардын башкаруу чарасын карайт экен. Мен ойлоймун, Болот Темировду баягы камабастан эле сыртка чыгарып коюп эле мындай иликтөөнү жүргүзө берсе болот деген ойду айткым келет. Ошол ойду айткым келет. Эми муну соттор чечет. Буюрса, бүгүн башкаруу чарасы обедтен кийин каралат экен. Ал эми берки Болот Назаров, анын канынан наркотик чыккан. Ал ар дайым ошону колдонуп жүргөн, ар дайым ошого ыктап, ошого мындай эмне деп коет, баягы көнүмүш адат болуп алган да, зависимость болуп калган. Ал азыр каякта? Аны министр эме билет, Ички иштер министрлиги УДДа болсо керек да. Мен аны, бул баардык ишти кылган эч кандай атайын службанын, ГКНБдын буга тиешеси жок. Мен жоопкерчиликтүү түрдө айтып коеюн. Спецназ Альфа болчу деп. Спецназ Альфа эмес, СБУ, СБУндун спецназы. Альфа андай жерлерге барбайт. Альфа — это контртеррористический группировка. Ал эч кандай мындай майда чүйдө наркотикке чыкпайт ал. Бул только Ички иштер министрлигиники. Алар өздөрүнүн иштин мыйзам чегинде жүргүзүп атышат, мыйзам чегинде жүргүзүп атышат. Эч кандай аларга тоскоол болбош керек. Эгерде күнөөлөрү далилденбесе же башка боло турган болсо, мыйзам чегинде чыгат. Бир гана маселе, мен кечээ мына доложить эткенде мен айттым: баары мыйзам чегинде болсун. Адамдын укугу корголуш керек, кандай адам болгондо, ал наркоман болобу, пьяница болобу же заядлик, баягыдай түгөнгөн кылмышкер болобу, убийца болобу, баары бир деле анын укугу корголуш керек. Ушул принципти кармап турабыз. Ушул принципте эч ким, Болот Назаровго дагы, Болот Темировго дагы эч кандай кол тийгизбестен, жаман сөз айтпастан, баардыгы мыйзам чегинде өткөрүүгө милдеттүү. Эгерде алар ушундай жалоба кыла турган болсо, мени урду, тепти же башка кылды, кыйнайт дей турган болсо, анда биз чара колдонобуз. Ошол. Чолпонбек Сарыбеков, ПК. Журналисттердин редакциядан ноутбуктарын жана компьютерлерин чыгарып кетүү бул сөз эркиндигине сокку болуп саналбайбы, сиздин оюңузча? Урматтуу журналисттер, сөз эркиндиги деп биз ушундай жанагыдай кылынып аткан кылмыштарды прикрывать эткенге эч кандай моралдык да, юридикалык да акыбыз жок. Эгерде, кудай сактасын, кудай тооба кылдым, ушул жерде бир кылмыш боло турган болсо, ушул жерде кылмышка тиешелүү ушул кабинеттеги баардык нерселер изъять этилиш керек, изъять этилиш керек. Ал компьютерде мүмкүн булардын ошол наркотикти каяктан алып аткандары жазылгандыр, наркотиктин түрлөрү жазылгандыр, наркотиктин баалары жазылгандыр, наркотиктин аттары жазылгандыр, наркотик таратып аткандар жазылгандыр, кимдерден алып аткан жазылгандыр. Ошондуктан алар как положено эмелери, компьютерлерин алды. Азыр аларды баягы следственный действие жүргүзүлөт да, следственный мероприятие жүргүзүлөт. Анан кийин эгерде баары жакшы боло турган болсо, алар барып кайтарылып берилет. Эч маселе жок. Мен ойлоймун, алардын компьютеринде эч кандай криминальный, бир мындай мамлекетибиздин бир зыян келтире турган нерсе жок деген ойду айтам. Кудай буюрса, алардын компьютерлери кайтарылып берилет. Пожалуйста. Вы можете конкретно, да, конкретизировать? То есть, получается, перепутали двух Болота, что ли, или как? Нет, ничего не перепутывали. Ничего не перепутывали. Те люди, которые написали заявление, они конкретно указали офис Болота Темирова, офис Болота Темирова, о том, что Болот Назаров постоянно заходил туда и оттуда выносил наркотики. Вот так вот. То есть у него в офисе находились наркотики, это по заявлению. Вот как раз будет следствие доказывать, действительно это или это не так. Если действительно так, значит, хозяина этого офиса нужно привлекать. Нужно привлекать за распространение, за продажу или за передачу. Ну, там же как бы следствие, наверное, выяснит. Как Смея Марат Валиевич. Вот вы ранее говорили о том, что Болот Темиров неизвестный журналист, вы вообще его не знаете, не слышали о нем. Но при этом же говорите, что вы знаете, откуда он получает деньги, там, с Запада получает деньги. Получается, как это? Нет, знаете, Службы вот следят, что ли? Я говорю о том, что как он неизвестный, что он обществу не так уж известный журналист. Понимаете? Он только проводит вот это деструктивные расследования. А то, что там про него или его компания, откуда деньги получает, что делает, это мы работаем, это у нас только данные имеются. И мы это тоже в скором времени, кстати, общественности скажем, с какой компании, сколько денег они получают за проведение таких деструктивных, ложных расследований. Понимаете? Поэтому, а так, Болот Назарова я как бы в 2019 или 2018 году один раз он выходит, также дает интервью и говорит о том, что ребята Ташиева как бы его избили. Помните, один раз такой случай был, как кто-то его избивал. Он говорит, что ребята Ташиева избили. Тогда я ни власти был, никакой этот там, я вообще не работал нигде. Потом я удивился, как это так? Он с того момента просто-напросто меня, возможно, как бы не переваривал. А потом следствие установило, там никаких моих ребят, никаких людей, которые его избивали, со мной никаких связей не было. Этих ребят, которые избивали его, или там каким-то образом ему мешали, они как бы установлены, задержаны, я думаю, уже привлечены. Поэтому тогда я помню Болот Назарова, слышал. Теперь вот только недавно слышу. Совет Аманбеков, Булак Кейджи. У меня два вопроса. Первый вопрос. Вчера адвокат сказал, что заявление было написано в октябре 2021 года. Почему именно сейчас приняли меры, почему сразу не приняла милиция? И второй вопрос. Если употреблял наркотики Болот Назаров, насколько я знаю, употребление не карается законом, то почему пакетик нашли тогда в кармане Болота Темирова, у которого в крови не обнаружили? Я вам еще раз скажу, вот, заявление может написаться в любое время. Как раз если в октябре написали заявление, как раз за это время расследование было установлено. Действительно оно имеется. Может любой написать заявление, может, это не подтвердится. За эти 2-3 месяца у них подтвердилось то, что указано в заявлении. Поэтому они вчера приняли меры, во-первых, раз. Во-вторых, вы говорите, что употребление наркотиков не карается законом. Именно карается. Если не знаете, уважаемые журналисты, узнайте. Узнайте. Так? Я сейчас, честно говоря, не помню, какой статье. Она, смотрите, карается, карается. Потому, ну, значит, он еще и распространением, наверное, занимается тогда. Вот именно когда, потому что мы людей, тех людей, которые принимают наркотики, мы должны обязательно наказывать. Потому что это такая беда, которая, если начнет распространение по нашей системе, да, ну, например, среди журналистов это начнутся, не дай бог, не дай бог, я думаю, это очень плохо. Заявление было вчера, 22 января написано, и у нас так следственные службы так оперативно Ребята, сработали, прям в этот же день. Ребята, устроили массовый этот шоу, вопрос, зачитали. Слушайте, этот вопрос к МВД. Там все следственные мероприятия там проводятся. В моих руках ни одной бумаги нет. Я те же информации знаю, как и вы, во-первых. Во-вторых, да, я разговаривал с министром и с другими ребятами, которые там работали, только с ними разговаривал. Но я их предупреждал, чтобы не было никаких ущемлений прав. Вот и все. И по поводу вот вашего племянника, он же директор завода, да, сейчас получается? А, кстати, Нет ли разницы? об этом можно скажу, да? Это, Байгазы Матисаков, который Спасибо. Байгазы Матисаков является директором КПК. Где-то он был назначен, если память меня не изменяет, где-то в декабре 2020 году или в начале 2021 году. Так? Что он сделал? Кто он такой? Он является моим племянником. Он является сыном моей старшей сестры. У него отец умер в раннем возрасте, когда он еще в школе учился. Так? И обучался в России. Сам ездил, своими силами обучался, хорошо закончил, приехал. Очень добропорядочный человек. Он не пьет, не курит, пять раз намаз читает. Очень много занимается благотворительностью, которую не афиширует вообще. Он не политик, он производственник и очень образованный человек. Вся компания КПК, КНГ, Джалал-Абад, они все знают о нем. Какой он добропорядочный человек. Но его вина не должна быть того, что это моим племянником, что он не должен работать. Зато он что сделал? Из минус 40 миллионов компании вывел на 200 миллионов прибыль. И что? Что тут плохого? Что тут плохого? Если он начнет нарушать, если он начнет там коррупционные какие дела делать, или уменьшится прибыль компании, естественно, мы его накажем и снимем. Вот поэтому я этом не стесняюсь. Наоборот, я как бы могу сказать, что хорошо, есть такие люди добропорядочные, которые работают и приносят пользу государству. Приносят пользу государству. Если даже его увидите, вы никогда не подумаете, что он что такой, действительно добропорядочный человек. Спасибо. Регион Ойл компаниясы сиздин же сиздин жакындарыңыздын Мен ал боюнча, вот Регион Ойлду мен кечээ мурда күнү уктум. Биринчиден, Регион Ойлду кечээ мурда күнү уктум мен, ал компаниянын бар экенин. Экинчиден, мен 30 жылдын ичинде ушул КПК заводуна биринчи ирет кечээ күнү президент менен барганда гана бардым. Мен ал жака барбаймын, 30 жылдын ичинде биринчи жолу бардым. Мен ал жака барбаймын, алар менен эч кандай байланышым жок. Бирок КНГнын президенти Мелис Тургунбаевден действительно мен маалыматты алып турат элем. Маалыматтарды алып турат элем. Айына канчадан прибыль таап атасыңар, производство кандай кетип атат, эмне кыйынчылыктар бар жана кандай жардам керек. Ошондуктан мына булар жакшы прибыльга чыгышты. А Регион Ойл, такой как Регион Ойл, насколько я знаю, таких компаний около 20, которые работают вокруг КНГ и КПК. И они и дальше будут работать. А кто еще будет работать, если это не предприниматели? Если они воровали нефть, или воровали мазут, или у государства взяли и не отдали деньги, тогда можно было их наказывать. Они находят инвесторов, инвесторы приезжают, сперва оплачивают за товар на государство, а потом вывозят свой товар. Что-то плохого я никак не могу понять. И оплачивают все налоги. Поэтому, а если кому эта компания принадлежит, с кем как аффилированы, пожалуйста, расследуйте, ребята. Может, быть, они не заплатили налоги, расследуйте тоже, посмотрите. Никто никого не запрещает. Барбы суроо? А вот по поводу прибыли в 37 миллионов сомов за 2 Ой, я не знаю, я вот не разбираюсь. Я даже не знаю, сколько там мазут стоит сейчас. Я в ценах, других моментах не разбираюсь сейчас. Не, ну, Кыргызнефтегаз же может напрямую, допустим, продавать тот же мазут, Так. чтобы без посредников. Кыргыз нефтегаз, этот, я вам еще раз говорю. Ребята, вы не поняли, наверное. Кыргызнефтегаз продают свою нефть, свой мазут, который переработан, они продают напрямую. А эта компания, они покупают нефть у китайцев, потом перерабатывают КПК и полученные товары продают. Вот в чем вопрос. То есть там нефть не только КПК, Кыргызнефтегаза, там вот китайцы, я сейчас точно не знаю, из добытых нефть, где-то около 30% отдают КНГ, за то, что они являются хозяинами этой земли, да? А остальные 70% сами продают. Вот предприниматели идут, у китайцев покупают эту нефть, потом перерабатывают КПК, отдавая здесь свои услуги. А потом полученные вот эти товары, бензин, дистопливо, мазут, продают сами, куда хотят. Потом вот эта компания Токмокский НПЗ, вот Канский НПЗ, они тоже у китайцев покупают вот эту нефть. Они привозят нефть сюда, здесь перерабатывают, полученные продукции, бензин, дистопливо, мазут, сами здесь и продают. То есть это законом не запрещено. Это, наоборот, хороший, как бы, подспорье, хорошая помощь Кыргызнефтегазу. Если у нас таких предпринимателей будет больше, это будет очень хорошо. Коллеги, мы организуем пресс-тур потом. Если у вас дополнительные вопросы будут, то можете задать без. Болдубу? Камчы Кыдыршаевич, акыркы суроо. Бул сандардын өсүшү 2020-жылы пандемиядан жолдордун жабылышы жана завод фабрикалардын иштебеши, доллардын өсүшү жана нефттин кымбатташы менен байланышы жокпу? Жок, андай эмес. Себеби дегенде, 2020-жылы также Кыргызнефтегаз бир дагы күн токтобой иштеп турган. КПК дагы иштеп турган. 2020-жылы дагы КПК бир дагы күн токтогон эмес. Иштеп турган. Четке сатылып. Да. Четке сатылып турган. Андан сырткары, бул жерде мен баягы эң айтып кеткендей, 2020-жылдары булар нефтини чет жака, сыртка сатчу да. Сыртка сатчу. Ушул менен көп коррупция кылышкан. А биз 2021-жылы келдик дагы, нефтини сыртка саттырбай койдук. Бүгүнкү күндө 1 килограмм дагы добытой нефти в нашей стране не продаются за пределы нашей страны. Эта нефть перерабатывается у нас, на наших заводах, где-то КПК, где-то Токмаке, где-то Канте, и приносит прибыль. Можно вопрос, да? Вести здесь. Я здесь, 2 часа. Ага, айтыңыз. Вы вот до этого упомянули про ролики. А с какого периода это ролики были, снимались? То есть за ними какая-то целенаправленная слежка шла или как? Какие ролики? Я не знаю, вы сказали, что вы видели ролик Болот про Назарова. Болота Назарова. Ой, я тоже, это, вы посмотрите в интернете, вы журналисты, наверное, знают. Я вот вчера где-то час ночью или 12, я не помню, видел. Это в интернете гуляет везде, как Болот Назаров применяет вот этот наркотик из бульбулятора. Бурбулятор, это в интернете посмотрите. Вот еще такой вопрос. Вот вы говорите о том, что, ну, сейчас ваш племянник, будучи на посту главы КПК, он получил такую прибыль, и что в этом плохого? Но вы же понимаете, что это вас дискредитирует. Нет, смотрите, ребята. Тем более это госпредприятие, а почему другой человек? Вот смотрите, он бы дискредитировал меня, если бы он предприятие довел бы до ручки или до убыток, или там коррупцией занимался, или бы там коллектив, там, который работает, хотя бы одно слово сказала, что он плохо работает, вот тогда бы он дискредитировал. Вот я еще раз говорю, он образованный, тактичный, культурный парень, который работает и приносит прибыль государству, компанию и большую прибыль, которой в течение 30 лет нашей независимости не было. И он это сделал, добился. Нет, ну у нас много образованных людей. Нет, ну пожалуйста, если Почему именно вот ваш племянник это пост? Ну, если вот этих образованных людей, до этого очень много образованных людей там работало, но никогда они не доводили завод до такого прибыльного состояния. Вот в 2020 году тоже там очень образованные люди работали, а КПК получил 40 миллионов убыток. Вот, пожалуйста. А вот их к Вот это сравните. Привлекут? Как? К ответственности привлекут тех, кто вот довел до такого состояния? Это уже многих уже привлекали моя. У нас имеется несколько уголовных дел, мы привлекали. Кто там воровал, как воровал, что делал. Но самое главное, что сейчас, в данный момент, и Кыргызнефтегаз, и Кыргыз Petroleum Company являются хорошим прибыльным компаниями, которые приносят хорошую прибыль государству. Вот сейчас вот из 2,3 миллиардов сомов, я вот так думаю, если в прошлом году из 564 миллионов около 200 миллионов отдавали государству, так дивидендов, из 2,3, я так считаю, примерно приблизительно, минимум 1,8 до 2 миллиардов в этом году отдадут дивиденды государству. Представьте себе, в прошлом году 200, а в этом году 2 миллиарда. Это очень много. Бажы кызматынын башчысы, мурдагы башчысы Адилет Кубанычбековдун кармалышы боюнча маалымат бере кетесиз. Ал бул иш бизде. Бул бажы кызматынын башчысынын кармалышы толук бойдон биздин сотрудниктер тарабынан жүргүзүлгөн. Бул кылмыш иши бизде тергелип атат. Бул жерде толук маалыматтар, фактылар бар. Ал киши уже мына үчүнчү айга кетип аткан, иштеген, үчүнчү айга кетип аткан. Бир ай жакшы иштеди. Биз көзөмөлдөп турдук. Даже 2 ай жакшы иштеди. Мына акыркы жарым айда, жарым ай, бир айга жакын уже акырын колун сала баштаган бюджетке. Акырын колун сала баштаган. Колун сала баштаганда биз колуну мыйзам менен кырка чаптык. Биз тим койсок, бул дагы кирип кетмек ичине. Мага кээ бирлери айтышкан, ай, тим койбойсузбу, 1-2 ай, бир жолу батсын, анан кийин кармайбыз деп. Мен айттым, жок, жок, башында кармайбыз, уже достаточные факты, несколько фактов, которые он вошел. И азыркы күндө иш тергелип атат. Мен ойлоймун, биз муну менен мамлекеттин бюджет сактап калдык. Мен дагы бир маселени айтып кетейин, урматтуу журналисттер. Бул, может, силерге өтө интересный болушу мүмкүн. Мен жана айтып атпайбынбы, кылган ишибиздин баардыгы, баары аракеттерим мамлекетте ушул канча жылдан бери саясатта жүрөмбү, саясатта жүрбөймүнбү, кылган ишимдин баардыгы мамлекетимдин гана пайдасы үчүн болгон, мындан ары ушундай болот. Ошондуктан көптөгөн менин атыма критикалар айтылып атат, айтып атасыздар, деп атасыздар. Биз муну критика катары кабыл ала беребиз. Кабыл ала беребиз. Критиковать эте бериңиздер. Кээ бир жерде жаңылып да каласыңар. Биз ага деле мейли дейбиз. Кээ бир жерде туура эмес маалыматты айтып каласыңар. Биз ага деле мейли дейбиз. Бирок жалаа жаппаганга аракет кылыңыздар. Жалаа жаппаганга. Жок эле жерден адамды мындай жалаа жаап чыгарып койгондон этият кылыңыздар. Анан кийин мына жанагы менин иним Шайырбек жөнүндө айтылып атпадыбы? Ал депутат болуп келди, иниси тияк бияк депчи. Шайырбектин шайлоо кампаниясында жүргөндө, шайлоо кампаниясы башталганда, чтобы ар түрдүү сөздөр башкалар болбосун деп туруп, мен ага айтып, мамлекеттен чыгарып жибердим. Ал шайлоого 2 күн калганда гана мамлекетке келди. Анын паспортундагы кирген чыкканын текшерсеңер болот. Где-то үчүнчү күнү келди, төртүнчү, бешинчи күн 2 күн гана эл менен жолукту. 2 күн, күнүнө үчтөн кылып беш алты жолугушуп өткүздү. Анан ал эл тарабынан шайланып келди. Эмне үчүн? Конечно, анын жеке өзүнүн заслугасы болбосо дагы, ал жерде менин заслугам бар. Себеби көптөгөн жылдардан бери мен ал жерде депутат болгонмун, көптөгөн жылдар шайланганмын, элге тынбай ар дайым жардамымды берип келем, мындан ары да өмүр өткүчү жардам берем. Анан мен кечээ Шайырды чакырып айттым. Эми иним, көптөгөн ушундай критикалар айтылып атат. Эми үйдө бир эле саясатчы болуш керек. Бир эле саясатчы болуш керек. Сен саясатчы болбой эле кой. Элге бере турган жардамыңды и так эле ушул жакта бере бер. Мандатыңды тапшырып бер деп мен аны айттым. Конечно, ал эл тарабынан шайланган. Бирок ошондой болсо дагы ал менин айткан сөзүмө макул болду. Мына жакынкы күндөрү Шайылбек өзүнүн мандатын өткүзүп берет жана эч кандай биздин Ташиевдердин үй бүлөсүндө эки же үч саясатчы болбойт. Жападан жалгыз гана мен саясатчы болом. Мен саясаттан кеткенден кийин келип алып боло беришсин, жүрө беришсин, башкара беришсин. Себеби биз муну өзүбүздүн өткөн тарыхыбызда көрүшүбүз керек, өткөн президенттерибизде, өткөн башкачыларыбызда, ошолордун деле жакындары, ошолордун деле бир туугандары жана башкалар. Мен да кошо башкарышам, жанында жүрөм, колдоймун, жардам беремин деп жүрүшүп, мына кандай акыбалга келишти. Бизде андай болбойт. Мага менин инимдин саясаттагы жардамынын кереги жок. Анын саясатта туруп мени колдошунун кереги жок. Кудай кааласа, мен өзүмө ишенем. Мени, Кудай кааласа, эл колдоп турат. Кылган ишимдин баардыгы таптаза болгондуктан мен Шайырды айттым. Шайыр макул болду. Буюрса, ушул кийинки аптада, мына келаткан үчүнчү күнү заседание болобу, ошол күнү тапшырып чыгып кетет. Можно еще вопрос? Вот один вопрос, может быть, вы до этого объясняли, возможно, я не услышала, я немного опоздала. Ой. Почему задержание Болота Темирова совпало вот с этим расследованием, это первое. Второе, чуть-чуть вопрос не по теме, но вот чтобы развеять сомнения относительно вас, то, что вы нас уверяете, что вы никоим образом не задействованы в коррупционных каких-то действиях. Вот почему средства, которые аккумулируются в преступлении от коррупции, они находятся на спецсчетах силовых органов и не переводятся в общий бюджет? Так, уважаемые журналисты, по поводу совпадения объявления или, то есть, показания вот этого ложной передачи и его задержания, это ни в коем случае, это чисто механические как бы совпадения. Потому что я вам объяснил, что его расследование никоим образом не наносит урона моему имиджу. Почему? Потому что это все ложь, это все как бы подставлено, это все для того, чтобы лишь бы мындай каралап жала жабыш үчүн болгондугу мына көрүнүп турат. Так, ал эми анын кылган кылмышы боюнча мен айтып атпаймынбы, мен Болотту ошо журналист катары, журналисттер эч ким эме болбош керек, журналисттерди биз ар дайым колдоп кубаттап жүрүшүбүз керек. Болотту мен азыр ушул эртең менен да сүйлөштүм, мына азыр келгенде да сүйлөштүм, азыр чыгып да сүйлөшөмүн. Түрмөгө камабай эле, ошол сыртта жүрүп эле расследованиясын өткүзө бериш керек деп ошону аракет кылам. Ошол мен азырынча ошол кылган мындай бир аз болсо дагы аракет кылам мен ошону так айтып влиять эткенге. Бул бир. Экинчи, эмне айттыңыз? Я по поводу, да, спецсчета. А, вот спецсчет по борьбе с коррупцией. Уважаемые журналисты, в прошлом году по борьбе с коррупцией нами было собрано из коррупционеров, разных нарушителей закона, с имуществом и финансовыми средствами около 8 миллиардов долларов, 8 миллиардов сомов. 8 миллиардов сомов. Из них какая-то часть, большая часть, где-то, я не знаю сколько, но большая часть, где-то, ну, даже гораздо большей части, может, 5-6 миллиардов уже находится у государства. Остальные, которые там находятся в нашем спецсчету, они будут переводиться по мере принятия решения по данному уголовному делу. Судебное решение, закончить вот это расследование, все другое, другое. Там много следственных мероприятий. Поэтому они у нас пока находятся, но как это закончим, по мере расследования, мы будем передавать эти средства. Будем передавать, но у нас ничтожная малая часть осталась. Может быть, 1/4 или, может, 1/5 часть осталась. Остальные мы уже передали. Михаил, протокол чыр боюнча дагы комментарий берип каласыз. Кыргызстан чек арасындагы азыр Адахан Мадумаров суралып жаткан протокол боюнча. Урматтуу журналисттер, Адахан Кимсанбаевич боюнча протокол чыры боюнча менде эч кандай юридикалык маалымат жок. Себеби ал иштин баарын башкы прокуратура тергеп атат. Ошондуктан иштин жагдайлары, анын толуктоолору, анын ичиндеги ар түрдүү иш аракеттердин баардыгы ошол иштин ичинде болот. Ошондуктан мен азыр ал боюнча эч кандай бир юридикалык жактан обоснованный жооп бере албайм. Ал жумуш, ал кылмыш иши, дагы бир жолу айтайын, башкы прокуратура тарабынан тергелип атат жана жакын арада бүтөт деген ойдомун. Акыркы суроо, Камчыбек Кыдыршаевич. Кыргызстандын региондорунда атайын кызматтын имараттары бул мамлекеттин бюджетинен курулуп жатабы же кайсы бир демөөрчүлөр тарабынан? Бул, билесиздер, биз атайын кызматпыз. Ошондуктан көптөгөн маселелерди, биздин ичибизде болуп аткан маселелерди биз ачыктаганга милдеттүү эмеспиз. Бирок эң башкысы, ошол ГКНБ ушуга чейин эч каралбай калган. ГКНБдын жер жерлердеги имараттары үстүлөрүнөн суулар өтүп, ар түрдүү бир библиотекаларда же бир концертный залдарда, ар түрдүү жерлерде отуруп иштеп калышкан. Ушуга чейин келген жетекчилер бул боюнча эч ким кам көргөн эмес, мамлекет жетекчилери кам көргөн эмес. Ошондуктан биз былтырдан баштап кам көрө баштадык. Былтыры 11 райондо жаңы имарат салдык, бир облустта облустук управление башкармалыктын жаңы имаратын салдык жана көптөгөн имараттар дагы деле салынып атат бүгүнкү күндө. Быйылкы жылы биз былтыркыдан дагы бир нече эсе көбүрөөк аракеттерди кылабыз. Өзүбүздүн кызматкерлерге жашоо, иштөө шарттарын түзүп бергенге. Себеби ушул убакка чейин атайын кызматтын кызматкерлери эч кандай каралбай келген. Ошондуктан бул маселелер келип, ушу түйүнү эми биз чечип атабыз. Коллеги, последний вопрос. Зрители спрашивают, и я с ними солидарна в этом. Можно ли получить отчет по этому спецсчету? То есть куда средства распределились, какие средства еще находятся на спецсчету? Потому что очень непонятно, вот откуда, от кого поступили, сколько. Ну, я думаю, это не секретная информация. Да, пожалуйста, вы запрос отправьте. Я думаю, я посмотрю там, спрошу ребят. Честно говоря, я даже не знаю, это, по-моему, не секретная информация. И ГКН, ну, пресс-служба ГКНБ ответила, я дословно не помню, в трех словах, там, не ваше дело, грубо говоря. Значит, это секретная информация. Президент дипломдорду текшерүү боюнча тапшырма. А, вот диплом текшерүү боюнча мен бир кичине 2 мүнөт маалымат берип коеюн, уруксат берсеңиз. Азыр дипломдорду текшерүү боюнча мен ошол жума күнү, пятница күнү чоң совещание өткүздүм президенттик поручениеси негизинде. Азыр айыл өкмөттөрдөн баштап министерстволорго чейин баардык дипломдордун наличие гражданства госслужащийлердин и наличие диплома о высшем образовании, ушулардын баарын текшерип чыгабыз. Эгерде подделкалар боло турган болсо, кызматынан болсо, кызматын алабыз. Анан ошол жылдардан бери келтирген, мамлекетке келтирген зыянын төлөттүргөнгө аракет кылабыз сот аркылуу. Бул биринчиден. Себеби 1995-жылдан баштап дипломду, жасалма дипломдорду берүү, жасалма паспорттарды берүү күч алган. Ошондон бери мына 25 жылдан ашык убакыт өттү. Ал маалда жасалма диплом алган кээ бир адамдар бүгүнкү күндө чоң чоң кызматтарда болуп калды: айыл өкмөттүн башчылары, акимдер, шаардын мэрлери, губернаторлор, министрлер мүмкүн бардыр же болбосо замминистрлер бардыр. Ошолордун баардыгын бир саат текшерип чыгабыз. Кстати, ар бир депутат Жогорку Кеңешти дагы биз текшерип чыгабыз, бизде ошондой мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. С кого-то вы уже решили начать? Может быть, есть кто-то, крупные чиновники или те же депутаты? И если кто-то, может быть, по этой причине уже решил сдать диплом? Знаете, я вот вам такую вот информацию скажу, что после того, как президент дал поручение, мне позвонил несколько человек и спрашивают, а можно ли избежать вот этой проверки? Я говорю: «Нет». «Нет, — говорю». А я говорю: «А почему спрашиваете? А что, у вас там диплом поддельный?» Они говорят: Нет, не поддельный, все нормально», — говорят. «Ну, просто вот думаем, можно не избежать, все другое». Я говорю: «Нет». Так? Поэтому мы должны, уважаемые журналисты, окончательно должны очиститься от вот этих необразованных людей. Необразованных людей. Президент дал такое поручение, даст Бог, мы это поручение выполним. И в скором времени мы для себя поставили 3 месяца сроков выполнения данного поручения. Я думаю, мы вас будем дополнительно. информировал по этому поводу. Камчыбек Кыдыршаевич, а можете сказать, что с делом Алиярбека Абдиалиева? Дело в том, что мы как бы запрашивали эту информацию, и никто не Знаете, я сейчас, там у нас проходило очень много депутатов, чиновников, поэтому сейчас у меня очень много врагов. Я ни на кого не смотрел. Среди них были мои друзья, знакомые, однопартийцы, но ни на кого не смотрели, всех приводили к ответственности. Поэтому сейчас, как бы точно сказать, чем это его дело закончилось, я не помню. Вот он оплатил половину ущерба, а дальше что? А половину сколько он оплатил? 20 миллионов вроде. 20? Мне кажется, он 50 миллионов оплатил. Да, мне кажется, он 50 миллионов оплатил. Что-то у вас информация неверная. Күндөр боюнча маалымат бере албайсызбы? Жок. Коллеги. Урматтуу коллегалар, баардыгыңыздарга рахмат. Сизге да чоң рахмат. Бир уточнение: Болот Назаровдун видеосу чыкты деп атпайсызбы? Анан журналисттерге кайрылып айттыңыз, ушу далилдер, фактылар болсо. Ушу видеодо действительно Болот Назаров деген далил барбы, экспертизабы же башка? Мен караганда ошону тааныдым. Анан силер эми билбейм. Ал экспертиза көрсө, дайындап берет. Ошо Ал Болот кыйынчылык жок. Назаровдун чөнтөгүнө атайын салып койду деген да пикирлер да болушпайбы? Анан журналисттер дагы күбө болгон. Урматтуу журналисттер, мен бул иштин мындай досконально көргөн жокмун, билбейм. Бул иш бизде эмес. Бизде болсо, мына мен түнү менен отуруп аны карап чыкмакмын. Но если Что-то процессуально, смотрите, у Болота, например, не выявлено это вещество в крови. Тем более, там вчера говорилось, что очень минимальный там какой-то объем, да, то есть что был найден. Соответственно, это позволяет его дальше удерживать, если он как бы Я поэтому говорю, вы, наверное, не поняли, когда я сказал по-кыргызски, и сегодня его мера пресечения под стражу будет рассматриваться судом, сегодня после обеда. Я стараюсь, я очень рад, что у него в крови не обнаружен след наркотического вещества. Я рад. Поэтому я очень надеюсь, что мы его под стражу не возьмем. То есть я имею в виду, судьи не возьмут. Не возьмут. И пусть он находится на свободе, будет ходить на расследование, там, на допросы, а дальше его дело будет расследовать МВД, результаты будет. Хорошо? Спасибо. Спасибо. Рахмат баарыңыздарга.